Жана кийинки беттеш атлет Ибраим. Ибраимов менен бул эми кызыл бурчтагы биздин мекендешибиз атлет Ибраимов, ал эми көк бурчтагы анын каршылашы Сардор Насиров. Өзбекстандык спортчу атлет Ибраимов тууралуу айта турган болсок, мына ушул самбо боюнча өлкө чемпиону, самбо боюнча спорт чебери, буга чейин профессионалдык рингде беттеш өткөргөн эмес, 22 жаштагы атлет Ибраимов мынтемечү деген эле каршылашын үч бурчтукка алууга мүмкүнчүлүк бар жана үч бурчтук ыкмасы менен жеңишке жете алабы? Эгер деле каршылашын колун тартып кете турган болсо, анда сөзсүз түрдө бул жерде жеңишке жетүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Ал эми анын каршылашы тууралуу айта турган болсок, жүдө боюнча Өзбекстандын чемпиону болгон Сардор Насиров эми мынтип өзүнүн эми самбо менен дзюдо окшош, албетте айырмачылык бир аз гана. Эгер самбого чыгып жүргөн спортчулар дзюдого деле жарышка чыгып кармашка чыгып жүргөн, бирок бул жерде караңыздарчы, атлет Ибраимов үч бурчтук ыкмасы менен өзүнүн каршылашынын үстүнөн жеңишке жетип, мынтип эми өзгөчө бир жеңишин майрамдоду. Куттуктайбыз атлет Ибраимовду мындай ишенимдүү түрдө, мына ушул өзүнө ишенчү түрдө жеңишке жете алды десек болот. Жана бул жерде чемпиондук курга дагы, мына ошол бул чемпиондук төрт кур болсо анын бирисине болгон беттеш болчу. Анда атлет Ибраимов өзүнүн ошол чемпиондук куруна дагы ээ болуп отурган кези, жана атлет Ибраимовду биз мына ушул чемпиондук курду жеңүүсү менен куттуктайбыз. Албетте абдан бир күтүлбөгөн учур, күтүлбөгөн аракеттер болду жана бул жерде анын эми кубанычы да чек жок.